биринчи Кыргыз Республикасынын президентинин каршы пикири менен кайтарылып берилген адамдын органдарын жана же ткандарын трансплантациялоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын макулдашылган вариантын чыгуу үчүн макулдашуу тобун түзүү тууралуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2016-жылдын 24-февралындагы номер 300-6 токтомуна өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө жана экинчи токтом Кыргыз Республикасынын президентинин каршы пикири менен кайтарылып берилген сөөк көмүү жана сөөк коюу иши жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы макулдашылган вариантын чыгуу үчүн макулдашуу тобун түзүү тууралуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2016-жылдын 24-февралындагы номер 301-6 токтомуна өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө маселелерди Жогорку Кеңештин бүгүнкү күн тартибине киргизип бериңиздерди суранабыз. Урматтуу төрага, бул эки токтом долбоору процедурный маселелер мыйзамдардын макулдашылган вариантын иштеп чыгуу боюнча макулдашуу тобундагы мүчөлөрдү гана алмаштыруу процедуралары. Рахмат.